Ассалому алейкум, урматтуу Өчкүбек YouTube катталуучулары! Бүгүн биз метро Люблинодогу эң сонун бир тойканага келип калдык. Элит Холл деген. Мурунку аты бул Янтар тойканасы болгон, азыр Элит Холл деп администраторлору, ошондой эле көптөгөн бир ички дагы ауралар өзгөргөн десек болот. Бул жер жалпысынан 200 адамга ылайыкташкан тойкана десек болот. Бүгүн да 120га ылайыкташкан 50 жаш юбилей болуп жатыптыр. Дасторкондорду мен силерге бир сыйра көрсөтүп өтөйүн. Бул жерде той мааракелердин баардык түрлөрүн өткөрсөңүздөр болот. Ошондой эле куран окутуулар, деги эле көп жакшылык мааракелер өткөрсөңөр болот. Азыр силерге бир дасторконду көрсөтүп коелу. Ушундай болуп өздөрү эң сонун деңгээлде дасторкондорду жасап берет. Мына, көрүп атасыздар. Чөнтөккө дагы ылайыктуу. Эгерде кой союп алып келсеңиздер, өздөрү бышырып беришет. Баардык бир шарттары каралган, мыкты музыканттар, тамадалар, ырчылар, бийчилер, камерачылар, деги эле баардык кызматкерлер дагы ушул жерден тапсаңыздар болот. Элит Холл тойканасы сиздердин ар дайым кызматыңыздарда, дем алыссыз иштейт. Биздин каналдан албетте сиздер кайрылсаңыздар, арзандатуулар албетте бар. Мына, көрүп атасыздар, мисалы, 50 жаш юбилей болсо, 50 жаш деп ушундай жасап берет, 60 жаш, 70 жаш, ошондой эле туулган күн, башка мааракелерди, тушоо той, үй той, үйлөнүү той, көптөгөн бир кыргыздын жакшылык мааракелери көп. Деги эле өткөрсөңүздөр, ушул тойкана сиздерге өтө бир капчыгыңыздарга дагы ыңгайлуу, башка тойканаларга салыштырмалуу бул жерде өтө арзан болгондуктан, мекендештерге ушу сунуштай иретинде келип калдык. Мына, толук эле маалымат алып бердик насчет ушул жака. Мына, азыр бүгүнкү 120 орундуу 50 жаш юбилей алдында турат азыр. Негизи 200 орундуу тойкана экен, 200 адамга чейин батырып, жакшылык мааракелер өткөрсөңүздөр болот. Куран окутууларга тойдон караганда арзан, албетте, арзаныраак кылып берет. Музыкант жигиттер дагы бул жерде мыкты, ошондой эле тамадалар, ырчылар, бийчилер, фотографтар, деги эле баардыгын ушул жерден тапсаңыздар болот. Телефон номерлерин коюп койдум. Метрого дагы жакын, метро Люблиного жакын жерде жайгашкан, өтө сонун бир уютный десек дагы болот. Мындай парковкалары дагы кенен. Силерге азыр мен парковкаларын дагы көрсөтүп коелу. Эч кандай платный эмес, парковкалары кенен, кое бересиздер. Кээ бир тойканаларда, билесиздер, парковкалар платный, акча төлөйсүздөр. Той бүткүчө эле 1000 сом, 1500 сом, 2000 сом төлөгөн айдоочулар дагы бар. Эң негизгиси, бул жерде ошол авто коюучу жерлери акысыз. Көрүп атасыздар, өтө сонун бир тойкана десек болот. Тойкананын дагы өзгөчөлүгү сулуулук салону дагы жайгашкан ичинде. Андан сырткары 100дөн ашык заказ берсеңиздер, атайын ресторандын атынан баалуу белектер каралган, торттор, ошондой эле дагы күтүлбөгөн белектер. 100 адамдан жогору ушул жерде буйрутма берсеңиздер, белектер дагы каралган атайын ресторандын атынан. Парковкалар кенен, ушул жака койсоңуздар дагы болот. Бул жактары дагы акысыз. Метро Маринодо, мен башында туура эмес айтыпмын, метро Люблино деп. Люблино метросуна да жакын, Маринодогу. Маринонун ушул жетинчи выходунан чыгасыздар, уже 1, 2, 3 мүнөт эле жакын жерге жайгашкан. Бунун ичинде өзгөчөлүгү ошол сулуулук салону дагы бар. Ошондой эле 100 адамдан жогору заказ берсеңиздер, атайын тойкананын атынан, Элит Холлдун атынан сиздерге өзгөчө белектер.